бизде аялдарда күнөө бар, көп күнөө бар. Биз дайыма ошентип кыздарды кордойбуз, өзүбүз кордойбуз. Өзүбүздүн келиндерибизди кордойбуз. Эй аялдар, жалаң эле биз эркектерге асылбай аялдар, мына силерге мен кайрылат элем. Айылдагы аялдар, эже сиңдилерибиз, силерде күнөө бар. Ушундай татынакай кыздардын кетип атканда силерде чопочоң күнөө бар. Мен ойлойм эркектерде күнөө бар. Такыр мына күнөөнүн баары силерде. Мына алысты эле силерге тийбей калды кыргыздын кыздары. Кетип атат туш туш жака. Урсаңар, токмоктосоңор, такыр эч мындай бир аларды карабасаңар, жакшылап бакпасаңар. Ансыз эле кыздар айнан айын ушу кеттим деп каякка жетсе ошака кетип атышат кыздардын баары. Кыргыздан кыргыз кыздар төрөбөй калды керек болсо ушундай отношение менен.